Кайра өтүп баштады. Анда муку. Ой, бабанын улуу мурасын балдары сүйүп уласын. Арубактагы эр кыргыз улууга кыл де урматты, кичүүгө кылып узатын. Аталар келген эмеспи, алкап бир айтып дубасын. Ала тоом, алтын бешигим, сен асылдар чыккан уясың. Асылды тапкан ата журт арта берсин кубатың. Бакыт кут толуп кыргызга, эй досум, бардыгер жайсын кулачын. Эмиң арбаң, арген курдашым, асылым, досум, сырдашым. Аргендей үнүң өчпөсүн, ал тоодой демиң суубасын. Ар качан сүйүп жаттадың сен абалкылардын мурасын. Алмадай башка кут кылдың, акындыкты жуктурдуң. Алым көл өскөн Таластын сен аралап кокту жылгасын. Андыктан айтарың болсо, кошуп кет, аргендей үнүң созуп кет, досум, агайның угуп жыргасын. Мына кашыңдагы акындар карылык жайын ырдасын. Карылык келет балдарга, досум, карылык келет ар жанга. Ой, бардыгер насип кылса экен бактылуу болуп карганга. Кайгыга кайгың уланып, кайгыдан өңүң кубарып, эзилип турсаң санаадан эчкидей жашың калганда, эң жаман ошол каргандай. Андыктан каалаймын ырыс бакытты карыя, кемпир, чалдарга. Кыргыздын ар бир атасы, кыргыздын ар бир энеси түшпөсүн деп тилеймин, эй, ошо түйшүк муң кайгың арманга. Бали, анда арген. Талкала, арген, талкала. Төкмө келсе төр бошото, калкым, төгүлүп келдик төр бошоп. Ак батасын алкашып, акынга демдиң эл кошот. Ошол эл берген ошол дем менен бул көктөсүн, мукем, көктөсүн. Ой, айтышта жанып жылдызың, мукең, азыр ансыз деле көктөсүң. Бир дакынгаң окшобос, сен бир башкача төкмөсүң. Үзө жаста бас калдың, үтүрөйгөн баягы мукең, үкүчөн казак өпкөсүн. Эй, Вале. Жакында уктум жаңылык, муке. 3 айлык комуз курс ачып, сен устатты каңыктапсың. Башы бош бойдок жандарга, балакаттагы балдарга байкасам балакеттей устатсың. Өзүң акынна, бирок өзгөлөрдүн баардыгын күүчүлүккө шыктапсың. Ал түгүл офис алып, борбордон ордуңду дагы мыктапсың. Анан байкап олтурсам, кошулуп комузчулардын коомунан учкаштың. Күч алган жактан мыктысың. Күбө айтышка катышсаң эгерде, күчүнүн баарын жыкмаксың. Акындыгың жок болсо, мукең, атай болуп чыкмаксың. Эй, баракелде. Жооп берем. Ой, кубул жутуп күч алган, куу жыгачка тил салган мен кутмандууларга суктанам. Кол ойнотуп, күч эртип мен конкурстарга чыкпагам. Айтымы менен шырырдап мен андагыларды жыкпагам. Өзүң айтып өткөндөй, комуздан берип сабактың устаттык жакаң ыктагам. Анткенимдин себеби, 60 күнү бир черткен мынан Арстанбек жолун сүйөмүн, толгоп комуз күү черткен, ой, Токтогул жолун сүйөмүн. Балдарга комуз үйрөтүп, мына барча журттун өнөрүң өлбөсүн деп жүрөмүн, баркын таап элимден өрлөсүн деп жүрөмүн. Андыктан, досум, андыктан мен үйрөтөм комуз баарына, үйрөтөм комуз карыга. Үйлөнгөндө сен, досум, кааласаң, үйрөтө берем жарың, ой. Албан жыл болду келгениң сенин даң акындар айтыш коомуна. Сен дагы жалакайланбай, чегинбей, жалкоолонбой, эринбей комуздуң алып колуңа үйрөт деп келсең, үйрөтүп эч ак сени кошмокмун, досум, жаш комузчулар тобуна, ой. Эмиң андыктан, досум, андыктан мынан улуулугун кыргыздын биз улагандан бололу, уламалуу кептерди курагандан бололу, байыркынын кыргызын ура улагандан бололу, барк маанилүү кептерди курагандан бололу. Өнөрдүн жолун сыйласак, мынан өнөрдүн жолун ырдасак, биздин өлкөбүз өсөт жогору. Эмиң убакыт өтөт зымырап, биз унутта калбай кыбырап, сүйрөлгөн таштай өңдөнбөй, эл журтун көтөрүү керек тыңыраак. Досум, карылык келет бат элең, ал өзүнчө маселе. Карылык башка келгенде кайран бала жаш кетет, кайгыга салып башыңды каруу күчүң алып кетет. Ошо каруу күчүң барында, канатың бүтүн табында, туу кармайлы кыргыз деп мына туруштук берип жалың кой. Биз баарыбыз тике туралы, бактысың үчүн кыргыздын, досум, баш сайып кызмат кылалың, эй, ошо барган чакты кабыргаң, уй. Эй, бале, анда арген. Талкала. Карасак көнү жайдары, муке, карылардын майрамы. Эми төрдө олтуруп нар кайтса, төрдүн көркү карылар. Эвересттей ар бириң ошоң элдин көркү карылар. Ак сакалы жайкалган, ар качан батаң айталган, ошоң аман болгула барыңар. Эмиң өбөгүмсүң өнөрдөң, өзүң бир болдуң сапарлаш, кучакташып бир жүргөн, муке, курдашымсың катарлаш. Кардай аппак тилегиң, карагым, аны билемин. Султаны болгун өнөрдүн сен, суз болбосун иреңиң. Шерденип мынаң ар качанда мына шайдот болсун до жигериң. Элим деген акын бол, эли журтка жакын бол, дайымаң элди сүйгөн акын бол. Эй.